Карагыла, ким крышевать этип, ким ортодо ойноп, ким кимден акча сурап атса, алып чыкты. Мынакей, көрүп атпайсыңарбы, эмне деген эме. Силер үчүн башкалар страдать этпеш керек. Ол жерди бүт баардыгын чыгаргыла, маршруткалардын баардыгын турбасын, бүт алгыла. Мына бетте турганыңардын баардыгын киргизип. Эгерде дагы бир жолу чыга турган болсо, вице мэр, жапкыла, эчтеке турбасын. Мына жактагылардын баардыгы жетет. Штрафтарды салгыла, токтотконду баардыгын чыгарсын. Давай, номерлерин бүт баардыгын чыгарайын. Ол машина менен жаба турган болсоң, ушул жердеги жол жаба аласың. Азыр айдоочусу келчү, күтөбүз. Алып барып эле бир жерге койгула. Бир эки жолу штраф салсаң, бул үчүнчү жолу жерге турбайт. Штраф бай протоколдорду берип атабыз. Тазалагыла. Вообще мына чыгышпагыла. Номерин чыгаргыла, штраф кылгыла, алып барып эле чыгып ташта. Бир чыксаңар, экинчи жолу кайра койбойт. Көңүлүнө карабагыла эч ким. Мыналар коюп алып тургандарына ким уруксат берди? Кантип турушат? Билбейм, булар ошо администрациянын уруксаты менен турса керек. Постоянно ушу экиден койгула деп бизге меме берет. Экиден эмнеге берип атат? Небетесин өзүңөр көрүп атсыңар. Экиден койгула деп уруксат берген. Неме да? Мен айтып берейинби? Бул жерге мурун алги неме жактан комиссия негизинде уруксат берген ушуга. Кайсы комиссия? Ошол жерде түзүлгөн комиссия бар. Берген протокол бар. Акимиятта түзүлгөн комиссия бар экен, ошо шаардын немелери түзүлгөн. Түзүлгөн комиссиясы протокол негизинде. Сиз эмне кызмат? Мен механик болуп иштейм. Канакей протокол? Мен да иштейм. Автовокзалдын представители барбы? Кана? Мен автобекеттин неме ана осы электросун механик болуп иштейм. Анда алып келиңиз. Кабинетте бар, жок, протокол түзүлгөн. Ошол негизинде коюлуп атат. Мына жерде маршрутканын бүт баардыгын алып. Тургузмай жок. Киргизгиле стоянка. Эл ошого көнөт, стоянкага койгула, стоянкага барып. Стоянкага эч ким барбайт. Элди көндүрбөгөнө барат. Силер ошол жерге кирип туруп турсаңар, эл жөө кетпейт, силерге ошол жака түшөт. Барбай койду канча. Мынакей, көрүп атпайсыңарбы, эмне деген эме. Силер үчүн башкалар страдать этпеш керек. Бул жерге келип алып, мына жеңил машиналардан карабайсың. Жеңил машина турбайт, бүт баардыгын. Баардыгы. Алгыла бүт. Алдагандай стептер тургандардын баардыгы турмай жок. Бүт баардыгын эме кылды. Бул жерге штраф салгыла, тургузбагыла. 14, где-то 14 адамдай комиссия түзүп не кылган, комиссия не кылган. Протокол. Алып келиңиз. Ол жердин бүт баардыгын чыгаргыла, маршруткалардын баардыгын. Турбасын. Ооба, ошол Асан ака да мында курсу келип атат, баардыгы курсу келип. Асан ака контейнерлердин нары жагын түзүп, бери жагын акча берем деди. Жок, ошондо мындай болгондо бул жерде бүт алгыла. Мына бетте турганыңардын баардыгын киргизип. Эгерде дагы бир жолу чыга турган болсо, вице мэр, жапкыла. Иштебей эле койсун. Эгер элдин эмесин ойлобой, иштебей эле койсун. Киргизгиле бүт баардыгын. Болду, макул. Алгыла мына бирөөктөрдүн баардыгын. Кимдердики болсун? Алгыла бүт баардыгын. Койбогула. Ээси ким бул жерде? Намазга кетип калышты. Тарткыла. Алдыртабыз. Алдыргыла. Эчтеке турбасын, мына жактагылар баардыгын. Жетет, ушул жактан эле коюп койсо болот. Бул кимдики? Келгиле. Кимдики? Жок, кимдики бул? Бул ортада, ортада. Кайсы ортада? Бул кимдики? Ака, аз болуп. Силердики? Албайсыңбы? Баардыгына эскертүү бул. Эгерде дагы чыга турган болсо, жабыласыңар. Кимдики дейт? Кимдики? Ал, ал, алгыла. Ал жыйнаштырып койгула. Контрактарды алып алгыла, экинчи койбойт. Штрафтарды салгыла, токтотконду баардыгын. Чыгарсын, давай. Номерлерин бүт баардыгын чыгарайын. Көңүлүнө карамай жок. Машина менен жаба турган болсоң, ушул жерде жол жаба аласың. Түшүндүңбү? Жолду жаппа, эл өтө турган жол. Таза карма тегерек. Тегерегин таза карма. Макулбу? Эртең менен мына мынауну эми мына Свежий, давай. Бир түндө таштабайт. Койгулачы, койгулачы. Тиги эски болуш. Алданын баардыгын бир жылда, бир күндө таштабайт. Тазаланып Берилди. Жибергиле, тазалыктан бир киши ушул жерге койгула. Бир күндө акырын келип, эртең менен салып кетсе, эч нерсе болбойт. Ушул жерде мусор жатат, анан эл келип көрөт да, мусор жатканын таштап коюп, карап отурмак. Саат 11. Ким бар ал жерде крыша? Бүт баардыгын чыгарып. Тендерди өткөзүп, ишке бергиле мен канализация менен суу. Негизги проблемаңар ошо. Акимчилик карагыла. Карагыла, ким крышалап атат, ким ортодо ойноп, ким кимден акча сурап атса, алып чыккыла. Эгер мындай кылбасак, чечилбейт маселе. Контроль кылгыла бүт баарын. Азыр сиздерге карайт прямой мэрия. Түздөн түз. Карагыла, бир ай убакыт бүт тазалап, бүт баардыгын ордуна келтирип, кетирген кемчиликтин баардыгын. Эгер ошол убакта кайра эле ушул нерсе кайталанса, канализацияга сууңардын тендери өтүп, маселе ишке кирмесе, анда демек мэр, вице-мэр, кимиңер бирөөңөр ошол жерде крышасыңар, ошол жерден акча алганга отурасыңар. Башка эч кандай себеп жок. Тендерди кармоо. Сүйлөштүкпү? Анан могу красный зоналар боюнча келебиз биз. Красный зоналар боюнча. Эмеге. Мына жердеги үйлөрүңөр туруп атат азыр мына. Кайсыл эмеде? Кылыч Бурханидин кварталдык комитетинин 5 соту жери белгисиндеги кайсы эмеде азыр? Кайсы даректе? Каримовдун колу менен берилип. 15-жылы болуш керек, а? 15-жылы. Кайсы жерде? Кылыч Бурхани деп атат. Анан ана домдун астында стоянка болуп кеткен. Жок, аны кирдик. Кирдик, аны көрдүк. Ошону жыйылса болбойт вообще. Тазалык жок вообще, сасып атат. Ол участок Кылыч Бурханидин. Токтом, ушул жерде көргөнбүз. Эмне иш болуп атат алар? Тактайсың. Тактап айтабыз. Тактагыла, бүт бар. Айтабыз. Мыйзам курулуштар боюнча, башка боюнча дагы келебиз. Эки токтом бар биз. Болуп атканын билбейсиң. Эл эмне менен жашап атат, эмне кылып атат билбейсиң. Эгер күнүнө эртең менен чыксаңар, мэр менен вице-мэр, тазалыктын башчысы ушул баары көрөт элем. Бул кимдики? Бул кимдики? Давай тартып алыңыз да тазалатыңыз муну баарын. Бул көмүрдүн ээси ким муну? Иштеп аткан балдар ким? Старшиңар ким? Сенби? Кандайсың? Жакшыбы? Патентиңди көрсөтчү. Ишкерлик боюнча патентиңди көрсөтчү. Канча квитанция төлөп атасың?